Опа. Onu başka kadın gördüm. Gazdaylı eкен de o. Kanalda gaz. Kurt bardı отмашында. Ол бізге мысал көреді. Муну деген илимдоздор атайын айтканда, Күйбек. муну если что жана сордуруп бар булактагыдай ысык суу чыгарса болот экен да. Бирок андай чыгарса бул суу күйбөй калат экен. Бул күйгөн суу деп аталган себеби бул өзүнүн суубуз күйөт. Жана көптөгөн ооруларга пайдалуу, мисалы кожный жараларга, мисалы аллергияга, зарынага жана одышка болуп ооруган адамдарга аябай жардам берет. Буга деген чай кайнатсак болот, жумуртка куруп атайын тамак кылсак болот да. Мисалы үчүн чайыбыз деген 20 мүнөттө эле кайнайт. Могу кайнап калды уже? Ооба, бул уже кайнады. Мисалы биздин үйүбүздүн ар жагында суу чыгарганбыз, ушундай күйгөн суу чыгабы деп. Бирок ал жактан чыкпай эле таза суу чыкканда ошол жерде Кудайыбыз берген ыйык жерде, ушул жерден эле күйгөн суу бар да. Ар кайчактан келишеби көргөндө, кызыгып? Мисалы биздин болжолубуз менен айтканда бир күндө 100 киши келет да. Бул жака туристтер көп келишет. Казакстан, ар кайсы Франциядан бери кишилер келишет да, которуп беребиз ушул жерден. Аябай таң калышат, Кыргызстан ушундай ыйык жерби, суусунун күйгөнүнө аябай таң калышат да. Мунун өзүнүн составында күкүрт бар да. Газ да, күкүрт. Ошол күйөт. Кайнада алып берсең болот окшойт. Мынакей ушундай болуп күйөт. Муну негизи караңгыда тартса жакшы көрүнөт да, азыр күн болуп жакшы көрүнбөй атпайбы? Суу кантип эле өзү муздак, бирок үстүнө эле күйөт атат. бар да, күйөт. Мындай кыласың, газын чыгарбайсың. Крышкасында ичинен толгондон кийин ушундай кылып бекитип аласың. Газы менен, Газы менен. Болду. Газ чыкпайт да, ол кетет бүтү. Атайын ушундай алып барып тияка эме кылыш керек да. Az барай.